Урматтуу Камчы Асанбекович, биз бүгүн сиздин жиберген жардамыңызды алып, абдан кубанычтуубуз. Буга чейин бизде алты ИВЛ аппаратыбыз, 11 концентраторубуз бар эле. Мына бүгүн сиздин жардамыңыз менен дагы 10 концентратор алдык. Абдан чоң рахмат. Бул дагы канча кишинин өмүрүн узартканга, сактап калганга жардам берет. Андан сырткары мына кроваттарды алдык, пульсоксиметр алдык, штатив алдык. Бул бүгүнкү күндө эң керектүү нерселер бизге. Анан эми биздин жамааттын атынан айтарыбыз: сиз буга чейин деле көп жакшылыктарды кылып келгенсиз, бизге көп жардам берип келгенсиз, дагы эле болсо ошо жардамыңызды аябай берип атасыз. Эми сизге Кудайым күч кубат берсин, эң негизгиси ден соолукта болуңуз, бала бакыраңыз менен аман эсен болуңуз. Кыргыз элине кылган жакшылыгыңызды Кудайым өзү колдоп берсин. Пульсоксиметров, кроватей, штативов. Огромное вам спасибо, Камчы. Я знаю, что на протяжении многих лет вы поддерживаете и спортсменов, и деятелей культуры. И вот я обращалась к вам всего два раза, но вы сразу ответили и помогли. Спасибо вам огромное.